Бүгүнкү презентацияга келгениме, бүгүнкү программаны ушинтип бул жерде отуруп, аксакалдар менен кошулуп отуруп, талкууга кошуп укканыма мен аябай ыраазымын, кубанычтамын. Качандыр бир кезде ушу кыргыз балдардын ичинен бирөө ушинтип толук экономикалык жактан өнүгүүнүн программасын ойлоп, окуп, форматка келтирип иштеп чыгуу керек болчу. Ошол экономист Улукбек Кочкоров деп билемин. Кудай буюрса, ишке ашып, ушул программалар Кыргызстанда жүрүп кетсе, Кыргызстандын оңолушуна мен толук ишенемин. Мен бул шайлоонун жүрүүсүндө мындай немелерди бирөөдү жаман деп айтууга укугум жок, анткени Кудай баардыгыбызды бирдей жараткан. Биздин жаман же жакшы экенибизди Кудай гана билбесе, биз биле албайбыз. Ошон үчүн башкалардын баардыгына деле ийгилик каалайм. Бул жарыш, жарышта өзүңүздөр билесиздер, Кудай буйруган, Кудай насип кылган жеңет.